Ассалому алейкум, достор! Түштүк арена, баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Соната LF такси автоунаасын тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаа сатылат. Мындан үчөө бар, аны видеого чыгарганбыз, Ютубтан көрсөңүздөр болот. Бул ошондо үчүнчүсү, достор. Так, бул автоунаабыз 2017, 7-ай, үчөө тең 17, 7-ай, достор. Экөөсү серебристый, бирөөсү ак. Так, алмашкан деталдары жок, үч машинада тең окшош эле. Үчөөнүн тең арткы эшик жана арткы крылосунда краскасы бар, бирөөсүндө бир аз шпаклевкасы менен. Так, бул автоунаабыз ушундай, могул жери сынган, муну жасап коесуздар Кыргызстанга баргандан кийин. Могул жерини, ушу бамперди жасаш керек кичине, ушул жерлеринчи. Анан моундай краска көчкөн жерлери бар. Үч машинада тең ушундай жерлери бар, бирок алмашкан эмес да. Эң башкысы, сөөгү таза. Ошол краска дагы экөө эле, ушуларды краскалаган эмес. Так, бул автоунаабыз дөңгөлөктөрү жакшы абалда, бир 70-80 проценттей бар. Дискалар да жакшы. Арткы болсо бир 60-70 проценттей бар экен. Бул жагында өзүңүздөр көргөндөй таза эле экен, аркы жагында бир аз иштери бар да. Так, бисмилля деп ачканда, 2017, ременде болсо 7-ай, сайтта дагы 7-ай, достор. Так, бул жагы электропакет, өзүңүздөр көргөндөй, орундуктар жөнөкөй эле, айрылган тытылган жери жок, таза экен. Иә, бисмилля деп оригинал бодиктери менен турат. Ушундай рулевой рейкалары жакшы, кичине кичине эле тык тык эткен звугу болсо эле, а так жакшы. Мультимедианы башкаруу, 70 000 пробегти көрсөтүп турат, бирок оригинал пробеги 399, достор, 399 000 оригинал пробегти. Үчөө тең мотор коробкалары жакшы, достор, эч кандай булкпайт, теппейт, достор. Эко режим бар, подогревтери жок, жөнөкөй эле. Кондёр, печкалар иштейт, бүт иштетип көргөнбүз. Смарт ключу бар жана ушундай кошумча ключтөрү менен. Ушундай, достор. Own tragedy, that career experience. Могул жерде бир эки чоң тешиктери бар, анан бул жактан бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, сегиз жеринде ушундай жерлери бар. Эске алып коесуздар. Могул жеринде да бар экен кичине болгон. Ушундай, а могулар сыйрып тазалайсыздар да жеткенден кийин. Ушундай, достор. Так, машинаны дагы кенен тааныштыралы. Могуларды сыйрсаңыздар, Кыргызстанга баргандан кийин билген кишиден сыйртыңыздар, краскасын кошо жулуп алышы мүмкүн. А могуларды жууп койсоңуздар, цинк болуп калат. Бул биздин курткабыз. Ушундай. Так, арт жагында жумушу жок, жакшы арт жагы. Могуну сыйрыш керек, анан буларды сыйрып салыш керек да. Ушундай, буларды жаап койсоңуздар болот, буларды жаап коесуздар. Бул жакта да 7-ай деп турат. Так, казан жак таза, запаска жана ключтөр турат. Бул жакта оригинал поликтери менен дагы. Ушундай, буралган эмес, таза. Так, дөңгөлөккө ошо айтып кеткендей, 60 проценттей бар бул жагы. Анан могул жеринде ушундай кичине кирип калган, ушуну жасаш керек да. Болбосо ушул бойдон айдаса да болот, достор. Могул жеринде кичине царапиналары бар моундай, анан бул жеринде. Ушуну эске алып коесуздар да. Моундай, мындай караганда көрүнөт. Азыр краскасын дагы сразу текшерип беребиз. Орундуктар жакшы, могул жеринде эле кичине ушундай сызыгы пайда болуп калыптыр. Могул жери ушундай экен. Бул жактан киши көп болуп турат, билесиздер, таксиде, ошол себептен ушундай экен. Чашканы ордоп турат, жамап коесуздар, могуну алып саласыздар. Ошол. Так, бул жакта китептери, калган нерселери өз ордунда турат. Ушундай кичине кичине жерлери бар да, эске алып коесуздар. Бирок сары мары эмес, кызыл кызыл болуп. Мынакей, мотор сонун болуп иштеп турат. Так, бир аз ушу майланышып калган, май агып, май чачып аткан жери жок. Булар буралган эмес, таза, буралган эмес, таза. Мынакей, эки объем газ, достор. Урулуп согулуп, краска болуп жасалган эмес, эң башкысы. Бисмилла деп краскасын текшерели эми сиздерге. Текшергенбиз буга чейин, экиден коюп кетели. 118, 118 таза, 119, 119 таза. Могул сыйрсаңыздар кетет, достор. Бул краска көчкөн эмес, бул бирдеке жармашып калыптыр да могул жерлеринде. Клейби, эмне бул, ошолорду алып саласыздар да, полировкада кетет болуш керек булар. 119, 118, могулар да кетет. Так, 118, 118, 101, 101, 102 таза, 112, 112, 120 таза, 146, 128, 96 таза, 170, 148, 148, 94. Так, 154, 154, 126, 126. Бул жак ушу могул жеринде эле бир аз көп көрсөтөт, а так краска жок десе да болот да, достор. 166, ушул жерлери эле, 163, 181, 158, могул жеринде эле бир аз краска бардай көрсөтөт. Анан бул жагында жок десе да болот да, достор. Анан бул жакта краска бар: 222, 262, 262, 244, 220, 210, 220, 187. Ошондо могуну эсептегенде бир эки краска да, шпаклевка жок. 119, 108, 126, 114, 114, 115, 109, стойкалар 95, крыша 118, стойка 102 таза. Ушул, достор, байланышка чыга бересиздер. Сиздерди ушундай Элев 2017, 7-ай, үч автоунаасы күтөт. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Салам алейкум.